Салам, достор! Сиздер биз эмнеге, эмне үчүн орус тилинде сүйлөй албайбыз деп ойлонуп көрдүңүздөр беле? Сөз билбейбизби? Словарь жаттаган эмеспизби? Албетте, жаттаганбыз. Бирок баардык орус тилин үйрөнүүчүлөрдүн бир проблемасы бар, ал да болсо сөздөрдүн окончаниясы. Бүгүнкү күндө көптөгөн адамдар орус тилинде кантип окончания коюуну билишпейт же болбосо шектенишет: в школу болот беле же в школе болот беле же в кандай болот деген суроолор аларды кыйнап келет. Бишкек болот беле же в Бишкеку болот беле же на Бишкек болот беле деген суроолор сиздерди да кыйнап аткан болуш керек. Көптөгөн адамдар окончанияны билбегендиктен этегин, сөздүн этегине келгенде чыгарышпай коюшат. Бишкек десем туура эмес болуп калат го, в Бишкеку десем кандай болот экен деп, окончаниянын этегин жеп алышат, мындайча айтканда. Мына дал ушул проблемаларды чечиш үчүн ушул эки китеп жазылган. Орус тилиндеги окончанияларды, кантип окончания коюш керек жана кантип сүйлөө керектигин үйрөтөт. Жана ошондой эле, урматтуу достор, эгерде сиздер орус тилин үйрөнмөкчү болсоңуздар, биздин профилибизде Тиктокто, Ютубтагы каналыбыздын ссылкасы бар. Ошол жактан биздин каналга кирип, катталып, орус тилиндеги сабактарды кенен жана узак көрсөңүздөр болот. Же болбосо мен сөзсүз комментарийде ссылкасын калтырам, биздин каналга кирип, катталып, орус тилин үйрөнүңүздөр. Же болбосо Ютубтан «Байбилим Медиа» деп издесеңиз, сөзсүз бизди табасыз. Ийгилик каалайм, достор!